Мен «Эхо Манас» дегенге чыкчумун, билесиңер, билге телевизорго 5 жыл чыктым. Анан элдер угуп атабы, жокпу, билбейм деле да, анан чыкпай койдум. Пайдасы жок окшойт, ким укпайт окшойт буну, ким угат деп. Анан шайлоо комиссиясынын төрагасы, азыр Чүйдүн губернатору атасы өлүп калды, Ысык Атада. Ысык Атага бардым, чакырды Акылбек Жапар ортого түшүп: «Кой, ушундай чоң киши экен, жаназа окуп бериңиз», — деп. Анан эми биз молдо деген иштен түшсөк деле, молдодон түшпөйбүз. Биз деген ушундай өмүр бою молдо боло беребиз да. Муфтий болосуң, болбойсуңбу, сен молдосуң. Ушундай бизде иш, мындай түшпөйт биздечи. Президенттер түшүп кетип калса, токтоп калып, биз токтобойт биздики. Кечке жаназа окуйсуң, анан өзүң окулат, ошо менен кетесиң, ага чейин жүрө бересиң молдо болуп. Анан бардым. Анан барсак, бир үйгө киргизишти. Киргизсем, бардар турат Ысык Атада. Ысык Атада айтып калды: «Таксыр, — дейт, — биз, — дейт, — арак сатып, спирт сатып иштейт элек. Бүт Кыргызстанга кирген спирттин баарын биз алып келебиз, достор иштейбиз, — дейт. — Анан жумасына бир жолу вечер кылабыз, — дейт. — Эркек аял аралашып отурабыз. Анан вечер башталганда сиздин сабак башталат», — дейт да. Анан бирөө айтты: «Мына молдо жаңы келиптир, сүйлөсө артисттин кереги жок экен, кечке эле күлүп отура бересиң, давай ушуну көрөбүз деп, арак ичебиз, вечер дискотека, сиздин сабакты коюп коебуз, — дейт да, — уга беребиз», — дейт. «Шарият угуш үчүн эмес, — дейт, — жакшы нерсе айтып, кээде күлдүрөт», — дейт. Бизде артисттер деле күлдүрө албай калды, маани жок болуп калды, жөн эле бир нерге туурай берет да. «Анан алардан көрө сиз жакшы күлдүрөсүз», — дейт. «Анан ошентип көрүп аттык», — дейт. Дагы эмне сүйлөй берет деп коркуп отурам. Анан ошентип бир жарым жыл болгондо, дейт, биз өзүбүздүн отурган жерде арак болбой калды дейт, арак ичпей калдык дейт. Бир жыл болгондо, дейт, биз арак сатпай калып, баардыгыбыз сахар сатканга өтүп кеттик дейт. Бир жарым жыл болгондо эркек аял бөлөк отурдук. 2 жыл болгондо баарыбыз намазга түштүк, кантип түшкөндү билбейбиз дейт. Только жума сайын телевизор көрүп отуруп, дейт. Ушундай ырахат алдым, ушундай сүйүндүм. Кой, «Эхо Манас», «Эхо Манасты» көрүп 2 жыл ушундай болуптур. Бир жамаат пайда көрүп атты деп кайра келсем, «Эхо Манас» ишке албайт эми, сен кетип калгансың, жок деп. Өзү мага тыйын бербейт, мен бекерге сүйлөйм, алар да мага бекер орун берет. Анан үйгө козу союп, Өзбек ажыны ортого, Өзбек ажыны билесиңер, Өзбек ажы дегенди ортого салып, Абдышкүрдү ортого салып алып ажыны, анан «Эхо Манастын» чоңуну подход кылып, ага жамбаш тартып, анан кайра ошого кирип, анан дагы бир 4 жылдай сүйлөдүм да. Ушундай. Ошон үчүн чогуу отурган болбойт. Досуңдун аялыны аяш десе дүрүспү? Аяш деген сөз ойнош деген сөз дешет, ушул сөз тартыш дейт. Билбейм. Анда аяш ата болсо, кандай ойнош ата болобу? Аяш апачы? Ойнош апабы? Ак. Аяш деген сыйлаш деген сөз. Аяш атам деген сөз өзүм атамы кандай сыйласам, ушул атамы дагы ошондой сыйлап, аяп, урмат көрсөтөм деген урматтын бир түрү.